Саламатсыздарбы, кыргыз элим, саламатсыздарбы, Келечек кооперативинин коллективдери! Мен бул Келечек кооперативинин тандаганымдын себеби, ар бир азыркы жашоодо, азыркы маалда үйдүн проблемасы, үйдүн муктаждыктары абдан көп, потому что биздин жаштар өсүп атат, биздин келечек муундарыбызга керек экен. Мен бул Келечек кооперативин издеп жүрүп таптым. Таап келип, анан Эрланга жолуктум. Эрландан анан кийин Анара деген кызга буйруду. Анара анан кийин мага консультациясын берди. Консультациясын бергенден кийин мен ойлонбой туруп эле макул деп, кызым экөөбүз кеңешип туруп, маслихатташып туруп, анан кийин согласие болдук. Биз кыйналган деле жокпуз, ойлонуп, мындай кылсак, кандай кылсак, алдап кетет же мындай деген коркуу сезим деле болгон жок. Анан кызым экөөбүз ой, сентябрдын 18инде очередь ке турдук, 2020-жылы. Очередь ке туруп туруп, анан кийин күттүк. Январдын 5инде мага чалды: «Эже, даярданыңыз», — деди. «Просто даярданыңыз», — деди. «Даярданыңыз» дегенде аябай кубандым мен. И январдын 15инде уже: «Эже, старт алыңыз, үй издеңиз», — деди. Ошондо мага 3 айда эле келип калды, 3,5 айда эле келди да. Нарак береги 6 ай дешкен, бирок 6 айга жетпеди, 3 айда келди. Мен өзүм үй издеп көп жүрүп кыйналып калдым. Мен үй алганыма уже мына көп болуп калды, уже үчүнчү взнос ун төлөп атам. Бишкектен эмес, Оштон алдым. Оштон алганда биринчи клиент мен болдум. Абдан жакшы. Ким үйгө муктаж болсо, келип алсаңыздар болот, өтө жакшы, шарттары туура келди. Ошондо мен 1 600 000дик немеге жазылганмын, айына 12 000 сомдон төлөйм. Өзүмө дагы выгодный, мындай жашаганыма дагы выгодный. Эгерде кызымды квартирага киргизип койсом, ошол 12 000ден төлөгөн взнос ту мен квартиранын пулуна гана берип коймокмун. Бирок азыр мен ал жерге квартирант киргизип койсом дагы, өзүнүн пулун өзү актай берет, зато кызым үйлүү болот. Мен эмне демекчимин? Келечек кооперативинин коллективине, Эрланга чоң чоң рахматымды айткым келет. Кимге керек болсо, коркпоңуздар, келиңиздер, жазылыңыздар, алыңыздар. Эң сонун шарты менен. Бул жердеги обслуживание кылган балдар дагы, кыздар дагы аябай жакшы обслуживание кылышат. Анан кийин үйдү издеп таба баштаганда өздөрү дагы жардам берет, өздөрү дагы издешип, мындай көмөктөшүп, жакшы нерселерди неме кылышат да. Мен Келечек кооперативине ыраазычылыгымды айтып кетемин.